Ассалам алейкум, кыргыз жана казак көрөрмандар! Силер менен бирге Ади жана да менин каналыма кош келипсиңер. Видеонун башында көргөндөй эле, достор, бүгүн бизде 300 сомдук, 3000 сомдук жана ошондой эле 30 000 сомдук аккаунтка обзор болот. Видео өтө кызыктуу болот, андыктан видеого лайк басып, комментарийге өзүңөрдүн жакшы сөздөрүңөрдөн жазып кеткиле. Анда эмесе биз видеого кеттик, достор. Так, достор, өзүңөр көрүп тургандай, бул биздин биринчи аккаунтубуз. Бул аккаунттун баасы 300 сом, достор. Өзүңөр көрүп тургандай, аккаунт просто бомбовый экен, достор. 300 сомго даже слишком стоящий аккаунт экен, достор. Так, өзүңөр көрүп тургандай, сразу профилин көрсөтүп кетейин бат баттан. Нагато дейт. Так, достор, real life. Бул заброшенный аккаунт болуп кеткен го, жигиттер. Че там, 5738 лайкы бар экен, достор. Аккаунт өтө сонун. Сразу эле силерге мен, достор, оружиясын көрсөтүп кетейин. Ёп, тигидик эмне деген эмоция могул? Так, оружие, кеттик. Так, МК, МКда бизде ушундай скин, АКда бизде ушундай скин, тыквенное пламя. Достор, сөздөрүмдөн адашып кетип атам шашканымдан. Батыраак обзор кылып салайын болбосом, достор, а то видео өтө узун болуп кетет экен. Ушундай, ушундай. Негизи, достор, өзүнүн баасына өтө стоящий, анткени бул аккаунт даже кымбат деле турат, достор. Ушундай 300 сомго бааланып жаткан аккаунт, достор. Бизде ичинде деген өтө керемет нерселер бар. Еба, достор, карабайсыңар, бул аккаунтта даже попугай бар, достор. Мен эң жакшы көргөн двухстволкаларымдын бири бул двухстволка. Попугай менен өтө сонун кетет оттяжка, достор. Убагында бул попугай өтө түшүрө албай, редкий эле, анан кийин кайра играга кошкон себептен көп адамда бар болуп калды да. Бирок попугай чындыгында сонун, достор, лично өзүмө аябай жагат. Так, граната, 13 граната, сегиз стенка. Ебать, достор, ушундай жашыл стенка бар экен, элестеткиле. Өтө жесткий жана да сонун аккаунт экен, достор. Так, че там дейсиң го, чиркин. Кеттик, складты көрөлү. Так, бизде ушундай болгон, ушундай бар экен, розовый Ктулху, Ктулху дейт го, достор. Так, достор, башындагы шлемди эле айтып кетели, достор. Ебать, достор, эң олдовский шлем. Менин билишим боюнча, бул шлемди кайрадан кошкон жок Гарена, ошол себептен бул олдовский шлем, достор. Силерге бат баттан көрсөтүп кетейин. Бул жакта, достор, инкубатор, джокер, пропуск жана ошондой эле өтө сонун кийимдердин баарысы бар экен. Даже борода бар экен, достор, бизде борода. Ебать, аккаунт просто топ го, чиркин, достор. Бул жакта гримдер бар жана да бизде одеждада, достор, 197 торс бар экен. Жана бизде ушундай эле инкубаторлор алынган, пропуск, инкубатор жана да магический кубка алынган наборлор бар экен. Аккаунт өтө өзүнүн баасына достойный, достор. Өзүңөр карагандай, ичинде даже ушундай кийимдер да бар экен. Эба, базар жок, аккаунт просто топовый, достор. Так, аккаунттун ичинде жана ушундай хайлайтерский аккаунт экен чындыгында. Так, бизде джазовый штаны бар жана ошондой эле ушундай белый штаны бар экен, достор. Так, дагы ушундай деле бар экен, достор. Ебать, жүрөк го, чиркин. Пуховик да бар экен, достор, бизде ушундай ичинде. Так, кроссовкиде бизде ушундай ангел кроссовки жана да бизде бул жакта сланцылар бар экен. Так, могуну кийгизип коеюн, вот так, все нормально. И башына деген, так, башын көрсөтүп кетейин. Бул жакты көрсөтпөптүм, достор, мына көрсөтүп коеюн бул жакта. Ой, достор, ковбой бар го, базары жок, ковбой го, чиркин. Чо за красавчик я, чо за красавчик? Так, достор, биз бул жактан ковбой эмес, биз жактан ушуну кийгизип коелу, э. Красавчик болуп калдым, алок, красавчик болуп калды. Так, эмоцияда бизде 18 эмоция, ушундай эмоциялар бар экен, достор, аккаунтта. Так, ушундай эмоциялар жана ушундай кролик, рюкзак жана ушундай эле. Так, транспортто бизде транспорт кичине азыраак экен жана бул өзүнүн акчасына өтө достойный аккаунт, достор. Ебать, достор, ошентип бизде 300 сомдук аккаунтка обзор болду. Анда эмесе биздин 3000 сомдук аккаунтубуздун обзорун көргөнү кеттик, достор. Так, достор, бул бизде деген 3000 сомдук аккаунт. Достор, бул бизде экинчи аккаунт, 3000 сом турат, достор, баасы 3000 сомго бааланган. Ушундай болгон үч фул эволюциясы бар аккаунт, достор, почти үч фул эволюция, анткени бул аккаунттун ичинде алтыталык дробаш алтынчы уровеньде, достор. Эми алтыталык дробаш деп айтылат эми, кыргыздарда ушинтип айтабыз го, достор. Мен деле ушинтип көнүп калыпмын. Эгерде туура эмес айтып атсам, капа болбогула, достор. Анда эмесе бул аккаунттун обзорун көргөнү кеттик, достор. Силер лайктан басып, подписка таштап жана да досторуңар менен бөлүшө отургула. Сразу эле, достор, биз оружиясын көрсөтүп кетейин. Так, достор, оружияда бизде ушундай болгон МК бар экен. Бул, по идее, достор, Кристиано Роналдонун убагында чыккан МК. Ушундай двойной скорострельность и точность, бул деле өтө сонун кетет, по идее. Так, бизде бул жакта эволюция, достор, эбайт, достор, 3000 сомдук аккаунтта, достор, фул эволюция. Айбы, эмне деген аккаунт, достор, я в ахуе! 3000 сомдук аккаунтта, достор, ушундай болгон фул эволюциясы бар АК бар. Жана ошондой эле, эба, мына эми, достор, башталды. Карагыла, достор, абсолютный титан, эбайт, титандардын титанынын титаны го, достор. Бул Скардын эң күчтүүсү ушул болгон, достор, убагында 2000. Так, муну кошкуча, достор, эма жаман олдовский болгон да, достор. Кийин Гарена муну сливать этип салган. Обидно болду негизи олдторго. Негизи көбүн эле сливать этип салды негизинен, туурабы? Обидно болду. Так, достор, бизде ФАМАС жана да бул жакта бул да XM8. Ебайт, карагыла, достор, 3000 сомдук аккаунтта дал ушундай XM8 фулой, АН94, плазма, АУК, парафал, Зимородок, Зимородок, ушундай экен, короче, аты. Айбый, мынау эмне деген ястреб, достор? Магазин, двойной магазин плюс урон дейт. Негизи көрүнүшү жакшы экен, бирок характеристикасы начарыраак экен да. Ястер геймер профи дейт, геймер. Айбый, чё за ястреб? Сонун экен, бирок көрүнүшүчү, бирок характеристикасы анча эмес экен. Так, пулеметто бизде ушундай пулеметтор көчүрүлгөн эмес. Так, еба, достор, оживленный зверь, эң жакшы юмптардын бири. Бул деле өтө сонун кетет, достор, ушул юмп менен оттяжка жакшы кетет. Бул жакта бизде MP5, ушундай MP5, винторез. Еба, достор, карагыла, флеш роял. Так, азыр көчүрөйүн бат баттан. Давай, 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 көч, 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 көч. Так, бул көчкүчө мен буларын көрсөтүп турайын силерге, достор. Ушундай Томпсон. Эба, могулар бар экен, карагыла, достор. Так, Томпсон, сонун Томпсон экен бул деле, базар жок. Так, бизде, ебать, могунун көрүнүшүн карагыла, достор. Так, могул жерде көздөрү бар экен, жаман страшный го. Костер гнева дейт, базары жок. Так, бизде М40 көчтүбү? Все, достор, М40 көчтү. Бул М40ту баарыңар эле билесиңер деп ойдомун, анткени пиковой флеш, достор. Бул эң жети чертежго, так, чертеж эмес, достор, үч чертеж, жети каменьге алынган инкубатор, достор. Ебать, көрүнүшүнө эле карагылачы. Так, көрсөтүп коелу, өтө сонун. Анда эмесе биз дробовикке кеттик. Ебать, достор, алтынчы уровень жана да бизде инкубатор, двойной дальность, бир скорострельность жана ушундай. Короче, на любой вкус есть дробаши деп коесуң го. Короче, Спаста дал ушундай скиндер бар. Тилекке каршы, достор, минусу бизде двухстволкада бир эле скини бар экен. Обидно ушунусу, достор, ушунусу татаал экен. Так, ушундай скиндер. Так, ближний бой, бул анча деле эч кимге кызык эмес деп ойлойм. Бизде кулакта бир кулак бар. Стенкада, достор, бизде 23 стенка. Дал ушундай өтө кызыктуу стенкалар бар экен, достор. По идее, нормально да, болот ойногону, ойногон болот деп коем, достор. Эба, карагыла, достор, 3000 сомдук аккаунтта дал ушундай өтө жирный аккаунт, KG Killer ТТ. Так, складка киребиз, достор. Складка кирип, биз сразу эле ушундай шнец жана ушуларды көрөбүз. Анан бул жакта бизде дал ушундай кийимдер бар экен. Кийимдердин көбү көчүрүлбөй калыптыр, тилекке каршы, капа болбойбуз. Ушундай бат баттан эле силерге көрсөтүп салайын, достор. Мына, карасаңар болот, бул жакта инкубаторлор бар жана көбүнчөсү пропуск жана да бизде арктический синий бар экен, достор. Негизинен айтканда, торс 421, бирок жакшы кийине турган кийимдер жок экен, достор. Ошонусу кичине слабый, начар болуп калат экен, достор, ошол. Так, бизде бул жакта гримин көрсөтүп кетейин. Ушундай гримдер бар жана да бизде маска, дал ушундай маска, марионетка и ушундай пропуск көрүп аткандай, достор. Так, клоун бар экен, достор, джокер жана ушундай. Бул эмне деп койчу эле? Берсерк дейт. Бул деле убагында олд болчу, кийин кошуп салды, достор. Көп эле олдтордун баарын Гарена кошуп салды. Так, одежда бизде дал ушундай Азамдын үстү бар экен жана ушундай түркүн түскүн футболкалар. Эми адашып кеттим, короче, не хочу сливать видео дейсиң го, короче. Так, короче, ушундай кийимдери бар, достор. Кийимдери анча деле мага кызык болбойт. Ебать, достор, ковбой бар, элестеткиле. Ебать, ковбой убагында мага жаман жакчу, достор. Негизи ушул ковбой чыккан кезде мен ойноп баштагам Free Fire'ды, достор. Ковбой пропусктун убагында ойноп баштагам жана ал кезде, достор, мастерге чыгуу деген бул өтө кыйын болчу. Алмазга араң чыгасың, ебать. Анда деле алмазга араң чыгып туруп, алмаз 4кө келгенден кийин, ё-моё, эмне дебейсиңерби, достор, рейтинг бүтүп калат да, рейтинг алмашып кетет. Ёпты, обидно болот го. Алмаз 4 мастерге кичине калганда алмашып кеткенде жаман ичиң күйөт го, чиркин. Так, ушундай штандар бар экен. Ал кезде, достор, мастерге чыгуу деген өтө татаал болчу. Кудайыма шүгүр, азыркы кезде эми мастерге чыгуу деген бул, достор, платинага чыгуудай эле болуп калды, өтө жөнөкөй болуп калды. Анын үстүнө көбүсү деле уже эксперт, гранд мастер болуп алышыптыр, достор. Бизде мурунку кезде, достор, гранд мастер деген бул жомок болчу да, түшкө кирбеген жомок болчу. Азыркы учурда билбейм, эмнеге бат көтөрүлө турган болуп калганбы, эмне, азыр эч түшүнгөн жокмун, достор. Ошондой, тилекке каршы, достор. Так, эмоцияларын көрсөтүп кетейин, достор. Бизде эмоцияда дал ушундай эмоциялар бар экен, достор, өзүңөр көрүп тургандай. Айбый, чиркин пиркин го бул эмоциялары, чиркин пиркин. 59 эмоция бар экен, өтө сонун, достор. Так, навыктар, скин. Эба, эма, достор, бизде моундай сокол бар экен. Так, көчүрөйлү. Интернет менде слабый болуп атат, достор, ушул обидно болуп атат. Дагы ушундай доскалар. Эма, достор, рюкзакты карабайсыңарбы, достор? Азамдын рюкзагы турат го, чиркин ай, базары жок. Транспорт. Так, транспортто бизде ушундай Ламборгини, Макларен, ушундай мотоцикл, ушундай машинелер, ушундай уазик, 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 уазик. Ой, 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 тук тук, достор, бизде ушундай тук тук деген бар. Могу көчүрүлдүбү? А, жок. Так, бумажный дом. Так, достор, бизде бул 3000 сомдун аккаунтубузга обзор. Так, сиздерге профилин деле көрсөтүп кетейин, достор, профилин көрсөтүп кетейин. Так, 72-уровень, киллер, 13 060 лайк бар экен, достор. Бул деле азыр аккаунт заброшенный окшойт, достор, ушундай ойнолбой турат. Так, достор, анда эмесе, достор, бул аккаунт бизде 3000 сомдук аккаунтка обзор болду. Андан кийинки аккаунттун обзорун көргөнү кеттик, достор. Ошондо бул бизде 30 000 сомдук аккаунт, достор, 30 000 сомдук аккаунт. Аккаунттун ичинде өзүңөр көрүп тургандай, так, ичинде, достор, тогуз фулл эволюция бар, почти 10 фулл эволюция. Силерге сразу эле, достор, оружиясын көрсөтүп кетейин. Так, арсенал бизде бул жакта выжженная пустыня дейт, достор. МК, бул МКны баарыңар эле билесиңер го дейм, бул олдовский МК, көптөн бери бар. Анан кийин, достор, бизде АК, АК бизде, так, достор, бул инкубатордон алынган жана ошондой эле бизде эволюция жетинчи уровеньде, достор. Негизинен аккаунт өзүнүн баасына өтө татыктуу деп ойлойм. Бизде бул жакта М14, ушундай МК экен, достор, муну биринчи жолу көрүп атам. Бул жакта, достор, мегалодон. Ё-моё, достор, бул мегалодон сонун. Убагында, достор, олд маалда биринчи Купидон деген скар бар эле, баарыңар билесиңер деп ойлойм. Купидон сонун болчу. Азыркы учурда эми эгерде эволюция боло турган болсо, ушул скар жакшы, анткени эки скорострельность, ошондой эле бир урон, достор, минус перезарядка. Ушундай скар бар. Гроза, достор, бизде беш скин бар экен. Грозага мен ушундай грозаны коюп алгам, аталышы гроза непостижимый мираж дейт, достор. Так, фамас, достор, фамас рогатая ухмылка дейт. Ебать, мунун көрүнүшү деле сонун, достор. Бул эволюция, баарыңар эле билесиңер, жетинчи уровеньге чейин көтөрүлгөн. Негизи менен фамас менен эч ким ойнобойт деп ойлойм, лично өзүмдүн оюм. Так, бизде бул жакта XM8, бул деле жетинчи уровеньге көтөрүлгөн. Так, жетинчи уровеньге көтөрүлгөн, ушундай жакшы. Негизи бул деле, достор, жакшы кетет оттяжка. АН 94, зловещие кости дейт, нормально болот. Плазма, плазма, зима вечная дейт. Аук, достор, негизи булар анча деле кызык эмес болуш керек, буларды көрсөтпөй эле коеюн. Так, винтовки, достор, бул жакта. Так, СКС, достор. Так, скин тандап коеюн. Вот это точность экөө дейт, ушуну тандап коелу. Анан бизде бул жакта амай басылбады. Так, надеть, все. Так, СВДда, достор, бизде үч скин бар экен. Точность, магазин, ушуну эле тандап коеюн да, бронебойность. Так, бизде ястребде бир эле ушундай скин бар экен, ушуну тандап коеюн. АС дейт. Так, бул жакта анча жакшы скини жок экен, бирок ушуну кылып коеюн. Бизде пулеметто ушундай скиндер бар, булар тагыштын кереги жок. О, достор, могу нормальный скин бар экен. Бул деле, по идее, инкубатор болуш керек. Скорострельность, точность, нормально, бул деле болот. Эң кызыктуусу, достор, МП 40. Бул жактарда ППлар, достор, полный. Карагыла, достор, бул жакта деле эволюция уже жетинчи уровеньде. Тилекке каршы, жанагы корейский юмп жок, достор, атын унутуп калдым чындыгында. Так, бул жакта МП 5, дал ушундай скиндер бар, 13 скин бар экен. Мен ушуну коюп койгом, достор, скорострельность, точность бирөө. Так, винторез ушундай, точность экөө, МП 40 жетинчи уровеньде жана ушундай МП 40 туруп, механический, инкубатор, баарысы бар, достор. Петух, ушундай скиндер. Так, будай скин бирөө бар экен, ооба. Томпсондо, достор, Томпсон деле өтө сонун кетет, азыр оюнга жакшы болуп калды. Ушундай жакшы скиндер бар. Так, бири ушул жакшы скин бар экен, ушул. Андан кийин бизде вектор, достор, бир ушундай скин бар экен. Дробовик, достор. Ай, достор, карагыла, эки фулл эволюция бири бири менен жарышып турат го. Мага лично ушул жагат, ушуну коюп койгом. Анан бул жакта ушул скорпион дейт, сокрушитель скорпионов дейт. Так, жана ушундай эки, үч инкубаторлор бар. Йо, достор, дробашка жаман скин толтура экен бул аккаунтта. Бул жакта, достор, бизде двухстволкага төрт скин бар, ооба, төртөө бар экен. Максимге ушундай скиндер бар, Максимге анча жакшы скиндер жок экен, тилекке каршы. Снайперге только АВМда ушундай скиндер, коряк, ушундай скиндер. Негизи АВМдер менен көп кызыга бербейм мен лично, достор. Так, пистолет, о, достор, диглда скин бар, достор, диглда двойной точность плюс урон бар экен, достор. О, вот это уже нормально да. Ушундай скиндер бар экен. Ближний бой, вот ушундай скиндер, достор. Кулак, бизде ушундай үч кулак бар. Бул кулак деле, достор, максимальныйга көтөрүлгөн, мындай эле эмоциясы бар менде. Андан стенка, 25 стенка бар, 49 граната. Стенканы бир сыйра көрсөтүп кетейин, достор, силерге. Так, кудайыма шүгүр. Так, бул жакта бизде деревянный орден дейт. Бул, билесиңер, достор, көбүсү ырыстын стенкасы дешет. Перезаказга алынган эң олдовский стенка, редкий стенкалардын бири, достор. Так, анда эмесе баарыңарга кызыктуу болгон склад. Ё-моё, достор, складта деген офигеть дейсиңер го, чиркин. Карагыла, жигиттер, өзүңөр акырын карап кетсеңер болот. Инкубаторлор бул жакта, карагыла, көчүрбөптүм, достор, көчүрсөм сонун болмок экен. Так, инкубатор, баарысы бар, достор, карагыла, акырын карасаңар болот. Инкубатор жана ошондой эле бизде пропусктар алынган, көп пропусктар бар, достор, өзүңөр көрүп аткандай эле. Ошондой, каналга подписка жана да видеого лайк басып отуралы, достор. Так, ушундай бат баттан көрсөтөйүн, достор, анда эмесе видеобуз өтө узак болуп кетет экен, достор. Бат баттан силерге көрсөтүп салайын, достор. Так, ушундай маскалар бар. Негизи эң кызыктуу ушул маска бар, негизи инкубатордуку. Грим, бул жакта ушундай гримдер бар. Эң кызыктуусу, достор, ушундай одежда, бандит жана моундай инкубатор бар, водолазка и ушундай бар экен, достор. Бул эмне, билбейм. Монда караңыздар, достор, ушулар бар, инкубаторлор полный. Так, башка кызыктуусу деле жок. Так, штанын көрсөтөйүн. Кызыктуусу, достор, ушундай жашыл, жашыл или бул кандай, достор? Жашыл, ооба, жашыл штан ангела бар жана ушундай шымдардын баарысы бар. Штаны, достор, булар ушундайлар. Анан бут кийимде, достор, особо бут кийимде анча деле кызыктуусу жок жана данк мастери жок бул аккаунтта, тилекке каршы. Ошол болсо, өтө сонун болмок негизичи. Анан, достор, бул жакта эмоция, айбый, эмоциялар деген бул бай го, достор. 100 эмоция бар экен почти, жүрөк эмоция. Айбый, это че за аккаунт, достор, карагыла, айбый, жинди жинди деген аккаунт экен, өтө сонун аккаунт. Так, ушундай эмоциялар. Короче, достор, аккаунттун ичинде өзүңөр көрүп аткандай полный эмоциялар бар. Ушундай движение дейт, скин на ВК, булар кызыктуу эмес. Коллекция ушулар. Так, ушундай, достор, биздин 30 000 сомдук жирный аккаунтубуз, ичинде почти 10 фулл эволюциясы бар аккаунт, достор. Так, мен силерге профилин көрсөтүп кетейин. Мына, достор, мен тц айди байкең 70К дейт, достор. Менин Тикток каналымда 70 000 подписчигим бар, өзүңүздөр билгендей эле. Ушундай, достор, 70-уровень, Романиуск. Ушундай, достор, көптөн бери ойнолбойт, достор, аккаунтчу. Кээде эле ойнолот, кээде эле ойнолот, мындай заброшенный болуп калды. Кээде видео тартканда эле ойнолот. Так, достор, дал ушундай өтө сонун аккаунтка обзор болду. Эгерде видео жакса, лайк басып, каналга подписка таштап кеткенди унутпайбыз. Силер менен болгон Ади. Всем удачи, всем пока.